урматтуу телекөрүүчүлөр түз эфирде сары студияда адаттагыдай мен мурат жолокеев ал эми бүгүнкү биздин темабыз он эки он үчүнчү он төртүнчү мартта бишкек шаарында болучу ислам инвестициялык бизнес форуму туралы болмокчу ал жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту адис чакырганбыз уруксат берсеңиздер сиздерди тааныштырып өтөйүн жаныбек кожоев инвестиция бизнес корпорациясынын өкүлү саламатсызбы жаныбек мырза студиябызга кош келиптирсиз саламатсызбы кутман таңыңыз менен эскерте кетейин урматтуу телекөрүүчүлөр түз эфирде эгерде айтылып жаткан ушул ислам ә, инвестиция форумунда кандай шарттарда кимдер катыша алат жана негизи эле ушул жалпы багыттагы суроолоруңуздар болсо анда алтымыш жети ноль бир токсон бир сандарын терип түз байланышка чыксаңыздар болот жаныбек Әді. мырза мен биринчи эле суроом мын айтып калдык онунчу он төртүнчү мартта деп э биринчи жолу өтүп атабы мындай форум кыргызстанда ооба биринчи жолу кыргызстанда өткөрүп атабыз бул деген биздин ишкерлерге жана ошондой эле мамлекеттик органдарга жакшы бир шарттарды биздин инвестициялык климатыбыздын жакшырышына багытталган форум да бул форумдун алкагында меморандумдар түзүлөт жана ошондой эле келишимдерге да кол коюлат деп даярданып атабыз түшүнүктүү тактап алалык да баса деп атабыз да ислам инвестициясы деп эмне үчүн ислам инвестициясы деп мындай биринчи багытка койдуңуздар да туура айтасыз ислам каржылоосу менен шарттуу каржылоо учурда Біз көнүп қалған шарттуу каржылоодун бир топ айырмасы бар анткени ислам қаржылосында баягы пайыз деген таптакыр жок да пайызсыз каржылоо болуп эсептелет бул жерде ишенимге адамга ишенимге көбүнчөсү көңүл бурулат да мисалы адам канчалык деңгээлде өзү мисалы үчүн мен үй алып атам бирок менин монча каражатым бар ошону сала турайын анан кийинкисин мындай төлөп кете берем деп баягы өзү дагы айтса ошого жараша каржылоо да бөлүнөт да ошол эле бизнес мисалы үчүн бизнести ал өнүктүрүп мен моунча жылда өнүктүрө алам монча жылда кайра силерди кайрып берем десе ага дагы бериле турчу каражат баягы башында кандай сүйлөшүү болот балким элүүгө элүү же болбосо жетимишке отуз деп сүйлөшөбү ошондой шартта болот да эгер бир шарттарга учурап банкрот боло турган болсо ошол банк дагы анын ошол чыгымдарын экиге бөлөт да банктар ал чыгымдарды өзү төлөйт да ал ошо без процент басқа айтканда пайызы жок насыяларды берип аткан банктарга эмне пайда алып келет банктардын пайдасы ал жерде болсо ә, мисалы үчүн шарияттын негизинде каржылоодо эч качан үстөк пайыз чоң болбош керек дейт да жана үстөк пайыз эмес вот услуга деп коет да ал өзүнүн баягы кызмат акысын ал өтө эле төмөн болот да кызмат акысын алууга мүмкүнчүлүк берилет бирок ислам банкында мисалы үчүн бир мындай айтканда бир каражаты бар адам ал жерге баягы сактоого берет да акчасынчы аманат катарычы бирок ошол эле учурда банкка да уруксат берет Oşol akçanı bir e, biznes baştayım diyen kişilerde de bergile deyip de hiç kanday payızı yok deyip. Bank olsa oşol öyle akçanı alat da berip, berip durat diye kişiye. Diye bir kişi kayra özünün mühünü ötü gelgende oşolun kayra peret. Bir daha üstüne akça koş payı durup. Oşol da sisteması var. Ondan dağı bir sisteması bu bank olsa anımenin kak partneri olarak işteydi. Mm Hı -hmm. -hı. Misal üçün biz sağa akça beri otağız oşolun biz degen çıgımdı dağı birge bölüyoruz. пайданы дагы бөлөбүз дейт да ошол пайдасынан эле тиги ишкердин пайдасынан партнер катары эле бөлүшөт да бири бири менен ошондой мамиледе иш алып барышат жаныбек мырза түшүнүктүү биз тактап алдык себеби аннотация катарында биздин көрүүчүлөргө ушундай суроолор жаралып калабы деген мааниде эми форумга өтөлүк да форумдун максаттары форумдун максаты көп далай ишкерлерибиз биздин жакшы көп инвестиция таба албай ошонун негизинде баягы инвестиция таба албагандан экспортко товарларын чыгара албай атат да ошолорго биз шарт түзүп берели деп атабыз анткени деген экспорттук мүмкүнчүлүгү бар бирок каражаты жетпей турган немелер болсо ишкерлер болсо алар келип ошол жерден болсо баягы түз суроолорун берип ошол жерден келишим да түзүп калышы мүмкүн анткени деген биз дагы баягы резюме катары жибергенбиз да могулар катышат могулардын проектилери бар деп жибергенбиз алар дагы уже даяр кел атат да меморандумдарды да жөнөткөнбүз анткени бул форумдун уюштурууга бизге мамлекет тарабынан дагы колдоо көргөзүлдү бул жогорку кеңеш ошондой эле министрлер кабинети профилдик министрликтер булар минэконом жанагы социалдык өнүктүрүү министрлиги жана транспорт министрлиги ошолор менен біргелікті биргеликте меморандум түзөлү деп социалдык министрликтин биякта бизге аябай чоң баягы меморандум түзгөндө бул биздин жалпы элибиздин социалдык абалын жакшыртууга бир кадамдар болот да анткени биякта мурда кечиресиз бизде телеөүүү байланышта бар экен кабыл алып коюп андан кийин маегибизди улантсак угуп атабыз урматтуу телекөрүүчү саламатсызбы кутман таңыңыз мененсла сурооңузду берип койсоңуз дагы бир жолу кайталап коесузбу ко атабыз азыр могу акча алса болот деп атпайсыздарбы бул ошо жанагы ислам принциптерине таянып ошол долбоорлорго эле алса болобу же башкаларга деле алсак болобу рахмат чоң рахмат сурооңузга албетте албетте бул жерде акча каражаты баягы муктаждыктан чыгаруу жана ошондой эле анын өнүгүүсүнө багытталат да мисалы үчүн биякта баягы принцип бар эмеспи балык кармап кармаганды үйрөтүш керек дейт балыкты жегенди үйрөтпөйчү кармап ошол андан ары баягы кайырмак бериш керек да балыкты бербейчи кайырмак бериш керек дейт ошол себептен биз деген азыр адамдарга оор абалга туш келип калган бирок неме өзүн өнүктүрүүгө баягы шарты бар үмүтү бар да ошондой адамдарга албетте жардам берилет биздин офисибизге келип кандай проектилер болсо сунуштаса болот Мисал үчүн корпорациясы сөз деп Ислам ислам бизнеси жана инвестиция корпорациясы депчи. Бизде жалпысынан 15 организация бир корпорациянын алдына бириккен. 15 организациянын ичинде э деген ислам каржы кооперативи бар. ислам ошондой эле Company деген бар, юридический консалтинг услуга кылышат. А ADM Group деген бар, бул деген маркетинговый группа. ар тармакта бар да биздикичи өкүлдөрүбүз андан сырткары дагы бир бул кайрымдуулук фонду бар ыйман деген кайрымдуулук фонду Иман кайрымдуулук фонду негизи башка мамлекеттерде да иштеп келген бирок бияка филиалын ачты да эки ай болуп калды ачылган бирок эки айдын ичинде бир топ иштерди аткарып ийди мисалы үчүн көмүр таратуу продукты таратуу эки айдын ичинде таратышты бирок булардын бир шарты бар экен оң кол менен бергенди көзүм менен көрбөйүн да колу менен бергенин көзүн көрбөш керек деп анан біз баяғы көп жаққа жар, жар салбайт ка ә, пиар қылбайды экенсиз пиар кылбайт өзі барат ислам шарияттын жолдары бойынша ооба ким муктаж болсо ким көмүргө муктаж болсо ким продуктыга муктаж болсо ошолорго берип келет да мына мисалы үчүн ошол иман фондусунун негизги баягы тармагы максаты бул араб өлкөлөрүндө жанагы каражаттарын алар ошо кайрымдуулукка сала салалы дейт бирок алар деген механизмдерин билбейт да а иман фондусу механизмдерди иштеп чыккан жергиликтүү бийлик менен дагы жана өзүңүз айтып аткан министрликтер менен министрликтер менен дагы баягы биге байланышып анан кийин болсо ким муктаж ошолорго баягы таратып берүү адрестүү адрестүү даректүүтүшүнүктүү форум жөнүндө сүйлөшөлү өзүңүз айтып аттыңыз эле мынакей социалдык өнүгүү министрлиги тарабынан дагы өтө биздин мүмкүнчүлүгү чектелген же болбосо баягы шарттары өтө начар жашаган үй бүлөлөргө дагы демек ушул форумда кандайдыр бир аларга жардам берүү багытындагы иштер алып жүргүзүлөт экен да анда э ооба ооба анткени деген министрликте маалыматтар бар да ооба адамда барак статистика бар алар биз менен бөлүшүп ушул жерге ушундай жардам керек мисалы үчүн ошол эле билим берүү министрлигинен деле аябай баягы зээндүү балдар бар бирок каражатына байланыштуу алар башка жерден барып окуй албайт ошого тиешелүү болгон маселелерди чечкенге дагы биякта мүмкүнчүлүктөр бар да демек ушул жерден баса белгилеп жыйынтыктап койсок ушул багыттагы сөздөрдү жаныбек мырза бул форумда бир гана ишкерлер эмес жана ошондой эле тийиштүү министрликтер өзүлөрүнүн кандайдыр бір мәселерін көтеріп шығып, аны шет мемлекеттен келген инвесторлор менен чечип ә, ә, алууга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт экен жакшы туура айтасыз кімдер келет эми кайсыл чет мамлекеттен ә... инвесторлор башкача келет мысалы да ә, ә, ислам қаржы системасы жаңы система бірақ ошол эле маалда бұл система аябай баяғы бат система деп да, эсептесек болады мына бизге болсо саудия өлкөсүнөн келишет катардан келишет катарда чоң корпорация бар gti деген ошонун өкүлдөрү келет бул gti холдинги учурунда мисал үчүн бир эле мисал келтирейин катар airlines деген Ошо ошол компанияны қаржылап берген компания да gti hолдing бул 10 миллион доллардан өйдө қаржылайды. ага чейинки сумманы каржылабайт да булар чоң чоң баягы долбоорлорду бизнестерди долбоорлорду қаржылай турган уюм десек болот андан сырткары бияка ошол эле иман фондусунун түзгөндөр келатат андан кийин дагы ислам банкыдан өкүлдөрү келатат ислам банкынын системасында кыргызстанга баягы ал деген мақсатта келді атат анткени биздин ә, өкүлдөр эки жолу ошо араб өлкөлөрүнө барып ал жер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келишкен алар дагы башында кыргызстан кайсы жерде кыргызстан не өлкө мындай маалыматы көп деле жок экен да алар бир бір, бір мамлекеттин балким автономиясыбы деген бир ойдо жүрүшүптүр да анан кийин бизде ушундай инвестициоык климатыбыз жакшы мыйзамдарыбыз жакшы ошолорду ә, ә, биз баягы кызыктырдык да тааныштырдыңызда e, тааныштырып неметсек анан ал кызыгуу менен алар айтышты анда форум өткөзгүлө жергиликтүү ә, бийлик дагы биздин өзүбүздүн баягы бийлик тармагынан дагы бир колдоо көргөзүшсө биз дагы ошого барып катышып ә... катышып анан кийин ошол жерден бир келишимдер түзүлдү да алар эми баягы адаттагыдай баягы эми форумдар өтөт го кээ бирөөчү мындай для галочки деп коет го андай эмес да биякта уже даректүү нерселер аткарылат да жакшы аябай чындыгын айтканда кызыктуу жана эң кыргызстан үчүн керектүү форум болчудай экен да жалпы кыргыз жарандарына тийиштүү министрликтерге бийлик тепкич өкүлдөрүнө бул боюнча маалыматтар азыркы мезгилде жеттиби даярдыктар кандай болуп атат даярдыктар абдан жакшы анткени деген министрликтер дагы баягы бизге уюштуруучу катары дагы бизге өнөктөш болуп атат да уюштуруудачы алар дагы бир топ суроолорун берип меморандумдарга бир багыттарды кошуп алар менен баягы кеңешип иш алып барып атабыз десек болот да андан сырткары элге дагы мисалы үчүн биздин корпорациянын чоң проектиси бар муслим деген mm -hmm. муслим проектисинин алкагында социалдык элдин социалдык абалын жакшыртуу мисалы үчүн биздин изилдөөлөргө караганда эми жалпы эле кыргызстандын статистикасына караганда бир үч жүз миң адамдын үйү жок да үч жүз миңден ашык адамдын өзүнүн жеке турак жайы жок ал а кээ бирөөнүкү кээ бирөөнүкү бир адамдыкы беш алты батири бар да эм бер жагы бир социалдык адилеттүүлүк жок болуп атат да анан биз деген ошо социалдык адилеттүүлүк орноуш үчүн социалдык шаарчаларды салалы эки этаж үч төрт этаж батирлерди салып ошол жерлерге баягы адам кийин ээси болуп калгандайчы менчиктештирүүгө мүмкүнчүлүгү бар кылып салып берген атабыз да анткени жергиликтүү бийлик аркылуу сүйлөшүп жер жер бөлүп берет биз ал жерге салабыз мисалы үчүн мамлекеттин үй салып бериш керек деген максат койбош керек да жарандаргачы мамлекет аларга шарт түзүп бериш керек да үй салганга емеба жерлерин бөлүп берсе калганын турак жайды сиздер салып көтө ооба алар болсо мисалы үчүн ошол турак жайдын эми мындай айтканда бир он пайызын төгүп коюп анан кийин мындай шашпай кутула берсе е болот да айына аздан акча төлөп батирге төлөп аткандай эле төлөп эле ижара төлөгөндөй элечи төлөп эле кутулуп анан кийин өзүнө меншіктестіріп алғанға толық мүмкүнчүлүгү бар да айланып келип сіздердің инвестиция сиздердин инвестиция корпорацияға ғын. біз корпорацияга биз сөзүбүз кирип кетип қайсыл да жайға даректе жайгашкансыздар себеби телекөрүүчүлөрдүн арасында сіздерге кайрылгысы келген адамдар олып қалса ооба тоғылық молдо үч б жайгашкан адресибиз Бұл деген баягы воентор ориентир военторт болуп калат да ошол жерде ошол жерге кайрылса болот э ооба келип өздөрүнүн долбоорлорун көтөрүп чыгып мисалы кээ бир жаштардын арасында стартаптар бар да өзүңүз сөзүңүздү айтып өткөндөй эле акылдуу жакшы бир идеялары бар бирок ошону ишке ашыра албай жүргөн алар деле сиздерге кайрылса болот да бул жерде баягы көбүндө түшүнүк болуп калышы мүмкүн ислам деп ә, бир мындай нукка салып койгондой болуп атпайбы ар багыттагы эле долбоорлор менен кайрылышса болот да ишкерлер бизде болсо бир эле халал болуш керек да шартыбыз бар халал болуш керек ал жерде жанагы тамеки өндүрүү же болбосо спирт ичимдиктерин өндүрүү же оюн зоок уюштуруу ошол сыяктуу баягы харам нерселерге бизкаржы бөлүп бере албайбыз да адал нерселердин баарына қаржы бөлүүгө мүмкүнчүлүк бар стартап деп айттыңыз стартап егер уникалдуу болсо эгер болса анын баягы ұм канчалык деңгейде қоғамға пайда алып келе тұрған болса албетте ал каржы ал жағы қаралады да ал жерден дагы форумға да бір қызықты сұрау да мен үшін. бүгүнкү ә, бүгінгі күнде эле біз айтып аткан араб көптеген көптөгөн ә, туристтер жарандары Қырғызстанға қышы жайы деп келіп алып суктанып кетип атышат да бул форумда ушул багытта иштер алып баруучу тийиштүү мисалы туризм департаменти кыргызстандагы жана ошондой эле башка мамлекеттин тийиштүү туристтик компаниялар келип кандайдыр бир алака түзүүгө мүмкүнчүлүк барбы ооба албетте биз ошо туризм департаменти менен да сүйлөшүү жүргүздүк алар дагы өзүнүн презентацияларын көргөзүшөт биздин баягы туристический потенциалыбызды жакшыртуу кандай кылсак болот кайсы жерге баягы салым салсак болот деп буга дагы биз болсо айтып атпайбызбы өкмөт менен чогуу биргеликте уюштуруп аткандан кийин ар тармактан ар тармактан сунуштар келди ар тармактан биз бир эле ошол жанагы адал нерселерге жумшалат деп башында эле шарт койгонбуз ошолор менен азыр иш алып барып атабызон үч он үч он төрт эки эле күн болот экен аз болуп калбайбы бул деген биринчи жолу өтүп атат мындан ары жыл сайын өткөрүлүүчү форум болуп эсеп болот да кийинчи анткени деген биз деген бир эле жылы өткөрүп коюп ошону менен бүттү деп койгондон алыспыз анткени мунун дагы келечеги болуш керек да анткени болсо келечеги болуп эми жыл сайын ар кимдин ар кандай идеялары болот ар ким баягы жакшыртуу кандай кылып өнүктүрсөк болот мамлекетке кандай салым кошсок болот деген бир идеялар жыл сайын пайда болот да ошолорго биз шарт түзүп беришибиз керек катышуу шарттары кандай болуп атат катышуу кимдер кайрыла алат кайсыл документациялар керек кайсыл жерге кайрылыш керек форумга убакыт барб балким көрүүчүлөрдүн арасында болсо форумга катышуу азыр деген чоң жана экспортко чыккысы келген компанияар ирииир ири ишканалар катыша алат ал жерге ошол эле шарттар менен жана адал шарттар менен эле андан сырткары министрликтер жалаң көбүнчөсү бийлик ошо департамент туризма кыргыз индустрия дагы жана международный деловой совет ошолордун өкүлдөрү келип дагы биз көбүнчөсү ошол бийлик тарапка немелерди көргөзүп атабыз да презентациянычы мисалы үчүн араб мамлекеттеринен инвесторлор да келип баягы значит бийлик да бизди колдоп аткан болсо алар да колдоп берүүгө ар дайым даяр да кайсыл жерде өтөт орион мейманканасы бул баягы чоң отель орион дейт немеде экен чокморова менен эркиндик бульварынын кесилишинде бүгүнкү күндө азыркы мезгилде деле сиздерге ошо өзүлөрүнүн долбоорлору менен бул форумга катышам деген жарандар барса болот да эшик ачыкпы баардыгына бул жерде негизи бизде каттоого алып атабыз да каттоого алып ким кийин бизде болсо даректүү кайра кайрылып ошол даректүү маселелер кандай чечилди биз деген билишибиз керек да көзөмөлгө алат экенсиз көзөмөлгө алып ал келип эле кетип эле баягы көрүп эле кетип калган эмес аякта келгенден кийин бир жыйынтык чыгышк жыйынтык чыгыш керек бир жоопкерчиликтер алыныш керек да ал жерденчи натыйжа болуш керек да анткени келип кетип эле жүрө берген форумдар мындай тегерек столдор көп эле ал мындай келип учурашып коюп шерине сыяктуу элечи ал андайга жол бербейбиз биз ошол натыйжа болуш керек да ошол жерденчи форум өтөт форумдун эртеси күнү жумуш катуу жүрүш керек ошол эле ишкерлер өзүнүн продукциясын чыгарууга кандай тоскоолдуктар болуп атса ошону чечкенге да аракет кылышыбыз керек билік тарабынан дагы жеке тармак тарабынан дагы бир колдоолорду кылып алыскы мамлекеттерге дагы жайылтканга мүмкүнчүлүк дебек mm мырза -hmm. кыргызстан ә, ә, мусулмандар дин башкармалыгы менен сіздер ушул багытта мынакей адал ә, продукцияларды деп mm -hmm. атпайлыкбпы иш алы жүргүзүп атасыздарбы алардан да өкүлдөрү катышабы андан тышкары эң маанилүү суроо да ә, Біз айтып араб араб өлкөлөрүнө шыққан чыккан экспорт экспорттолушу үшін сөзсіз түрді ә, алардың адалдығын тастықтыған сертификаттар керек Ошыл себептен сұрау беру атам да ооба бізді, айтасыз үшін, мисалы бізге биринчи эле келе турганда сөз қылып да халал сертификацияны ғандай кыласыңар биякта бизде деген экономика министрлигинин алдында халал сертификация боюнча тармакме бар бирок тилекке каршы бизде лаборатория жок халал экенин тастыктай турган бул алматыда бар экен да алматыга а бирок сертификатты каяктан алып атышат бизди халал деп азыр продукциялар көбөйүп кетти го ошол эң чоң проблема ошол болуп атат да халал сертификаця интернеттен көчүрө калып эле кое калышып эле биздики халал депчи аны болсо далилдей турчу лабораториябыз жок да бизде кыргызстанда ошол лабораторияны ачуу маселеси дагы ушул форумда каралат өтө маанилүү ачыш керек анткени халал сертификатты берип аткан адам дагы бир жоопкерчилик тартыш керек өзүм мисалы үчүн мен берсем мен да бир ошону баягы көзөмөлгө алышым керек да аны халал менен иштеп атабы же жөн эле баягы шырма коюп алып иштеп атабы депчи ә, ал да маселе каралган ә, мисалы үчүн ә, алар келип биздин ә, биз менен чогуу алардын адистери дагы иштешти бир жыл ичинде анализ жүргүзүштү бир жылдын ичинде анализ жүргүзгөндө дагы баягы банковский системаны дагы ошо халал сертификацияны дагы канчалык деңгээлде ә, туура ә, немеге ислам шарттарына дал келет ошонун баарын карап чыгып анан кийин бүтүм чыгарышты да бүтүм чыгарганда дагы айтышты могу биздин банктар бар эмеспи ооба ислам каржылоосу деп mm -hmm. ә, шариатский принцип деген алар айтты толық дал келбейт деді анын баары тең демек жаныбек мырза бұл өтө чоң көйгөй екен бұл ойлойм форумдун алкагында сөзсүз түрдө чечилет деп себеби эгемендүү мамлекетте халал өзүбүз баягы айтып атабыз мусулман өлкөсүбүз депчи баягы титулдук элдин баардыгы мусулмандар болгондон кийин өзүбүздө лаборатория жок болгону бул чоң мамлекет үчүн уят эле болот да ооба ооба анткени ар бир адам мындай ишенип ошол эле баягы дүң саткан же болбосо дүкөндөрдөн барып халал деген продукцияларды алып ошо эт азыктарын сүт азыктарын алып жеп атышат ишенип бирок канчалык деңгээлде алар халал экенин биз тастыктай бере албайт экенбиз да мисалы мен лаборатория жок болсо кайрыла албайт экенмин текшерип бере алышпайт экен ал үчүн казакстанга ким барат ошол үчүн бизге экспортко чыгууга бир топ тоскоолдуктар жаралып жатат да анткени деген биздин этке кызыгышат биздин балга кызыгышат биздин көп баягы дары чөптөрбүзгө де кызыгышат да ә, көп азықтарыбыз көп продукциябыз шет мамлекетке шығаруға баягы қызықтар қызықтар да анткени біздікі экологиялық жақтан таза бірінші біріншіден а бұл деген баягы ислам өлкөлөрүндө ошо бы халал эмеспи алар ишенгиси келеді да бірақ баягы өзүнүн адистерин жиберип текшерткенден кийин айтышты да эми биякка дагы лаборатория ачышыбыз керек депчи туурара ошол үчүн ал маселе да бул форумда каралат жакшы убактыбыз акырындап соңуна келип калды жаныбек мырза телекөрүүчүлөргө баса белгилеп айтып өтөлүк э демек он үчүнчү он төртүнчү мартта бишкек шаарында чоң ушул инвестицияны тактап айтканда адал баягы ислам багытындагы инвестицияны чакырууга чоң чет мамлекеттен араб өкүллөрүнөн эми катарды өзіңіз айтып өттіңіз, катар ба ә, ә, қаржылаған ири компаниялардың өкілдері келіп атқандан кейін бұл қырғызстан үшін чоң өтө өте манилу жаңылык да баарыңыздарды егерде азырқы мезгилде қандайдыр бір ұшыл бағытта, адал ичиндеги ишкерликти арқылап жүрүп чет мамлекетке продукцияны шығарам десеңиздер чоң мүмкүнчүлүк жаралып мен сизге микрофон берейін, айтылбай дағы телекөрүүчүлөргө кайрылчу сөздер болса, сөз сізде чоң рахмат негізі ушул форумдун башында биз деген көп консультацияларды өткөрдүк чынында бұл форум бизге керек Бұл форумды бул форумду өткөрүп биз өзүбүз жөнүндө дүйнөлүк аренага дагы бир ирет чыгышыбыз керек да буга чейин дагы көп жакшы баягы өзүбүздү даңазалай турган иш чаралар болуп өттү мисалга ала келсек көчмөндөр оюндары ошондо деле да көп өлкөлөр таанып калды бизди андан сырткары ә, дагы эл аралык аренага биз да өзүбүз -өз, мисалы үчүн ә, жалаң позитив жалаң ушул жакшы нерселер болуп атат деп чыгышыбыз керек да буга чейинки жаңылыктарда жалаң негатив менен чыгып келгенбиз да көп өлкөлөр ә, а бул жер деген баягы ызы чуу экен деп ойлоп калышчу да а азыр болсо өз көзүм менен көрүп өздөрү келип мисалы үчүн чоң бир иш чаралар өткөндө алар а, деп баягы өзүнүн мындай айтканда мнениясын өзгөртүп атат да мнениясын өзгөртүп булар менен иштешсе болот экен да бияктагы климат жакшы экен деп анткени бизде чынын айтканда мыйзамдарыбыз дагы мыйзамдарга дагы бир топ өзгөртүүлөрдү киргизиш керек да ошол себептен биз жогорку кеңештин дагы депутаттарын чакырганбыз жогорку кеңештин депутаттары дагы бир ә, тереңирээк маалымат алып Ө, дағы бир жақшы бир элге жарай тұрған мыйзамдарды чыгарабы деп чоң үмүтүбүз бар да ошо биз форумдун жыйынтыгында дагы көп баягы резолюциялар кабыл алынат Ошо резолюциянын иштесине ішт... мындан ары иш алып баруусуна дагы баягы кепилдиктерди коюп беребиз да өзүбүзгөчү демек сөзүңүздү биз кабыл алдык кудай буюрса 17-ші оқиғаның 14-ші наурызда форум өткендей, сізді қайтадан түзе эфирде күтеміз. Форумдан жиынтықтар жөнде сөйлешөлік, қанша резолюциялар, қанша меморандумға қол қойылды, қандай іс-келермен Қырғызстандықтар, шет мемлекеттіктер іш алып барғанын айтып, бізге де нені маалымдат беріп кетесіз. Уақытыңызды бөліп біз келінгізге шын өтсүн деп каалоо тилек айтмакчыбыз эскертип кетейин урматтуу телекөрүүчүлөр бүгүн биз он он март айында бишкек шаарында өтүүчү ислам инвестиция форуму туралы сөз козгодук эгерде катышам десеңиздер эшик ачык бүгүнкү күндө дагы ушул уюштуруучуларга кайрылып өз долбоорлоруңуздарды сунуштоого мүмкүнчүлүктөр бар экен биз менен чогуу болгонуңуздарга ыраазычылык билдиремин амандыкта сак болуңуздар